Туугандар, чет өлкөдө жашап жүргөн байкелер, эжелер, карындаштар, инилер, тажадыңыздарбы, байкелер, ушул эмеденчи, причинадан? Күндө жумушка барасың, келесиң, жатасың, турасың, зарплатаңды алдың, Кыргызстанга салдың. Тажадыңыздар да, туурабы? Менде өтө сонун, жакшы ой, план бар. Ой, план дебейин, ой, план эмес, бул болгону иштелип эле жүргөн нерселер. Болгону менин оюм мындай. Конечно, бул жакта мен азыр инвестор боюнча, инвестиция боюнча, каналда көрүп турганыңыздардай эле, инвестиция боюнча. Болгону бул жака мен өтө новичокмун, мындайча айтканда, зеленый деп коебу, кандай деп коет, новичокмун да, мындайча айтканда, жаңы эле киришип атам. Бирок буга чейин деле алып, мисалы, 1-2 ай кармап, облигацияларды, акцияларды сатып алып көрүп, эмелерди көрдүм, жакшы болот экен. Акча үйдө жөн эле жата бербейт, кыймылдатса болот экен. Болгону тырышып акча табыш керек экен, тырышып. Азыр мен данный момент эки жумушта, специально ушул YouTube каналды ачып, специально ушул инвестиция боюнча аракет кылыш үчүн эки жумушка кирдим. Эки жумушка түн ночь иштейм, получается. Ошолордон, эки жумуштун бир жумуштун полностью акчасын коротоюн, ушул жака салайын десем, тилекке каршы, болбойт экен. Себеби бала чака багыш керек, тияк бияк, кредит, ипотека там и так далее, так далее деген нерселер дагы бар. Ошолордон өзүмдү кыйнабаш үчүн, ошол жактардан хотя бы өзүм үйдө тынчыраак, тынчыраак болуш үчүн, буюрса, инвестицияны аздан баштайын деп атам. Эң азыны азыр 20 000ден баштайын деп атам. 20 000 жакшы эле сумма, аз эмес. Бирок менин будущийим үчүн 20 000 өтө сонун. Кийинки жылы, буюрса, уровень көтөрөбүз. Ал үчүн сиздердин мотивацияңыздар керек, сиздердин жардамыңыздар керек, сиздердин комментарий, лайкыңыздар керек. Себеп эмне үчүн буларды айтып атам? Себеп комментарий, лайктарыңыздарды канчалык көп бассаңыздар, бир хотя бы бирөө, бир байкеге же бир эжеге, бир иниге, бир карындашка бул инвестиция боюнча түшүнүп, профессионально уже жакшы билип калган байке, эжелерге, инилерге түшүп калса колуна, может быть, будущем.